Менин атым Базылбек Акматов. Мен мамлекеттик бажы кызматынын инженердик техникалык тобунун бизнес аналитиги болуп иштейм. Декларация күтүп атат да. Жакын арада биз декларацияны товарга өтүшүбүз керек. Бирок бизде алдыда сур боюнча да көп маселелер бар. Биз самый главный ушул нерсе эме болот, интеграция. Наша команда. Инженердик техникалык топ бул 22-жылы мамлекеттик бажы кызматынын алдында түзүлгөн. Негизги максаты бул мамлекеттик бажы кызматына жаңы системаларды иштеп чыгуу, колдоо, модернизациялоо жана башка бардык санариптешке тийиштүү болгон тапшырмаларды жасап келет. Мамлекеттик бажы кызматында 2011-жылдан бери иштеп келе жаткан маалымат системасын биз колдоп, модернизациялап келе жатабыз. Инженердик техникалык топ түзүлгөндөн баштап, 22-жылдан баштап биз көптөгөн иш-чараларды ишке ашырдык. Алардын бири, мисалы айтсак, биз киргенде ИАЭП алкагындагы маалымат алмашуу боюнча техникалык тапшырма бар болчу, 1.5 деген версия. Биз ушуну өз учурунда ишке киргиздик. Ал киргизген негизинде Кыргызстандын имиджин өйдө көтөрүп, ИАЭП алкагында жана транзиттик потенциалды көтөрдүк деп эсептесек болот. Смарт бажынын биринчи модулу бул унааларды жана товарларды өткөрмө пунктуна каттоо деген системасы. Бул система азыр бардык өткөрмө пункттарда камтылган. Кайсы өткөрмө пунктта саат канчада, кайсы машина кирди. Бул системаны камера өзү тарткандан кийин автоматтык түрдө системага коюп интеграциялап чыгарып берет. Өткөрмө пунктуна товарларды ташып келе жатканда алдын ала маалыматты берет. Ушул маалыматтарды биз башка силер көрүп жаткандай башка органдарга дагы жөнөтөбүз. Жүк ташуучуларды үчүн жеңилдетишүү үчүн биз Элдик банк, Кыргызстан банк жана Азия банктары менен интеграциялап интернет банкинг процессин киргиздик. Бул деген төлөм учурунда накталай эмес төлөө үчүн жардам берген система болчу. QR код менен төлөө мүмкүнчүлүгүн киргиздик. Ушуну биз сервисти биз мамлекеттик бажы кызматынын сайтына чыгарып койдук. Ушул сайтка киргенден кийин ылы жакта сервистер бар. Бажы төлөмдөрүн QR аркылуу төлөө деп. Андан башка биз көптөгөн мамлекеттик гос органдар менен, интеграцияларды жасадык. Алардын эң негизгилери бул мамлекеттик салык кызматы, Кыргыз темир жолу, аэропорт Манас, УНА мамлекеттик ишканасы жана мобилдик телефондорду каттоо системасы менен дагы биз интеграцияларды жүргүздүк. Салык кызматы менен интеграцияланган азыркы учурда ушул счет фактура, регистрация налогоплательщика деген модуль бар. Андан кийин жанакы салыктарда карызы жокпу ошолорду текшерет. Жанакы башка ИАЭП өлкөсүнөн келген актыларды да текшерсе болот. Бул система азыркы учурда бардык бажы органдарына киргизилген. 2025-жылдын эң чоң жетишкендиги бул системаны, транзиттик системаны колдоо системасы болуп саналат. Биз муну 1-августта, ушу 25-жылдын бүткүл республикада бир маалда киргиздик. Бул система азыркы учурда толук иштеп жатат, штаттык түрдө. Бул система транзиттик декларациялар боюнча маалыматты алмашып, мамлекеттин ичинде гана эмес, бул ИАЭП өлкөсүнүн менен биргеликте маалымат алмаштырууга түздөн-түз шарт түзөт. Ушул ишке ашырылган долбоорлордун бардыгы бажы кызматын эффективдүү иштетүүгө, мамлекеттик бюджеттин толтурууга жана санариптештирүүгө тийиштүү болгон тапшырмаларды күчөтүүгө чоң салым кошту.